Suzak'ta 9 yıl murun ayıldaşın öltürgön adam karmaldı. 2015 yıldağı Jalalabad obusunun Suzak rayonundağı adam öltürü kılmışının beti açıldı. UKMK bildirgende 2015 yılın 3 sentyabrında Suzak rayonundağı Kırjol ayılının turgunu 1971 yılı tulgan MK attı jarandın sögü tavılgan. Anın jansız denesinde zombuluktun belgileri bar bolçu. Jalalabad obusunun İçki İşter Başkarmalığı Kılmış Jaza Kodeksinin 97 berinesinin 1 bölügü menen кылмыш иш козгогон, бирок жыйынтык болгон эмес. Буга байланыштуу маркумдун туугандары УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке арыз менен кайрылып, күнөөлүү адамдарды аныктап, аларды жоопкерчиликке тартууну өтүнүшкөн. УКМК иликтөө иш-чараларын жүргүзүп, шектүү аныкталган. Ал маркумдун айылдашы 1989 жылы туулган КА аттуу жаран болуп чыкты. Шектүү масалда жана кастуктан улам МК аттуу жаранды өлтүргөнүн мойнуна алды. Кылмышкер УКМКнын тергөө абагына киргизилип, учурда бул кылмышка тиешеси бар болушу мүмкүн башка адамдарды аныктоо боюнча иш-чаралары жүрүп жатат.